Гүлчөдө катуу жааган жаандан улам сел жүрдү. Алай районунун Гүлчө шаарындагы Будалык тилкесинде катуу жаандан улам сел жүрдү. Сел суулары Гүлчө Будалык унаа жолунун 6 тилкесине түшүп, номер 959 жол тейлөө ишканасы атайын техника менен тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Ыкчам топ жеринде иш алып барып, алдын ала маалымат боюнча турак үйлөргө жана социалдык объектилерге зыян келтирилген эмес. Ötkesine bunlar soğukta Kaça remene bilimine bir satta bir sen satta gelip kal. Bunun var. Kaça taktın abi? Yürün. açıldı çeçik kapı. Turak öyle mi? Monga in macete mi? Yekili ne o? Üye gitseler korktum da. Ne üye gitmekte kalkan da var. Söyle tujulla. Bir sene attım kulağına çarpıcı. Ulan canatı çıkırsın iken, ayıp bilmeyken. Ulan sizler gel gidecek, ne kılıçta bilmey kaldık. Ya böyle kolgar tart görmesin, elge kızmat kılıç yürüyorkiler. Ömrünü örtü versin ha. Bayağı videoda özü baldarından işte attı ha. Gürok içinde karma da. Rahmat, işine iyilik, deysi olun. Amen. Nasıl derge? Диализ аппаратта жатат экен, ушинтип бөйрөгүнөн пересадка болуш керек экен. Жана ошондой эле көзү көрбөйт экен эженин. Угандар колуңуздардан келишинче жардам берип, айыгып кетишине себепчи болуп калыңыздар. Бул жакта Жумагүл эже 30 жашта, ушул 5 жылдан бери ушул оору менен жабыркайт. Жакта апасы бөйрөгү иштен чыгып ушу диализде Алла таала ушундай бир сыноо беришиптир. Биз дагы да кабар алып турабыз. Бул жакта ушинтип эжеке ушул өзүн биле албай жатат. Успокаивающий берип койду азыр, Спокойствие полный жатат, аппараттан кыйналып атат. Апасы дагы бул жакта ушул кыз үчүн чуркап, көп жылдан бери ушу кыздын аркасында больница менен кыдырып ушул жакта жүргөн учуру. Операцияга $22,000 сурап атышыптыр врачтар. Чет өлкөдө болот экен, Турцияда же болбосо Индияда эки өлкөнүн бирөөсүндө болот. Колуңуздардан келишинче ушул каражат сиздер үчүн, көпчүлүк үчүн аз эле каражат, биз эле ушул каражат чогулуп кетет деген үмүттөбүз.